Кыргыз эстрадасынын белгилүү жылдызы Малика Дина Супер KG порталына маалымат берди. Анда ал «Мен кызымды ата мээриминен ажыратпаганга аракет кылам» деп билдирген. «Мен көрөрмандарыман жашыруучу эч нерсем жок. Чынын айтсам, менин кызымды төрөлгөндөн баштап апам карады. Атасы анын туугандары менен жолугат. Мен ага чектөө койбойм. Өзүм ата мээриминен тойбой чоңойгом, андыктан атанын ордун билем. Эгер жубайлар жолдон адашып, жаңылышып калса, ортодо бала жабыр тартпаш керек. Мен кызымды ата мээриминен ажыратпаганга аракет кылып жатам. Ажыраштыңбы, жолдошуң каякта дегендерге жообум: мен азыркыга чейин мыйзамдуу түрдө жолдошумдун аялымын. Колумда нике күбөлүгүм бар. Билбейм, барып арыз жазганга убакыт табылбай жатат. Болбосо бир жылдан ашык убакыт өтүп кетти. Жолдошум экөөбүз жакшы мамиледе эки айрым жолго түштүк. Өткөнгө өкүнбөй, жашоомду жаңы барактар менен баштагым келет», — дейт ырчы Малика Дина. Каналга катталып, лайк басып, комментарий жазууну унутпаңыздар. Соңку жаңылыктар биз менен.